Былтыр 42 айында Павлодарда полиция қызметінің алғашқы модульді пост ашылды. Мақсат полиция қызметін халыққа етене жақын әрі қол жетімдету. Бүгінде бұл бағыттағы жұмыс өз жалғасын табуда. Алдағы уақытта қаланың ауылдық аумақтарынан модульдік посттар ашылмақ. Номер 23-чү модульдүү пост Камзин жана Ломов көчөлөрүнүн кыйылган аумагында жумуш иштеп тур. Полиция кызматкерлеринин айтуунча, дал ошол аумакта халык тыгыз орналашкан. Сондуктан эң алгачкы модульдүк пост ошол жерден ачылган. 102-сиз полиция кызматын изандамай, биздерге тикелей катнашта, карым-катнашта жасайды. Ол бизге айтканда, ол халыкка жакын, халыкка ыңгайлы, и арине бизге да ыңгайлы. Өткөндө мисалы бул модульдүк посттун эң бирши себеби, ошол жерге салуунун себеби, бул мисалы бул жерде бизде общежитие бар, билесиздер. Камбизде 166 общежитие. Ошол жерде көп деген мисалы, ошол аймакта көп деген мисалы бизде эсепте турган халыктар бар мисалы. Таңгы саат 8-де басталган жумуш түнгү 11-ге дейин жалгасат. Мындагы кызматкерлер күнүнө ар багыт боюнча 10-дан 20-га дейин тургун кабылдап, ар түрлүү заңдык кеңештер берет. Халыктын ичинде түрлүү санаттагы азаматтар бар. Ар кайсы ар түрлүү сурак менен осунда жүгүнөт. Пропискасы болмайт, например. Көбү сондой менен келет жагдай менен. Содан кийин үйдө жанжал чыгарат күйөөлөрү. Сондой жагдай менен келет. Содан кийин жумушка орналасууга үчүн биздин характеристика керек, участковый калай, мүнөздөмө, үйдө калай, көршөлөр менен калай сөйлөшөт. Сонун баарына мүнөздөмө жазып беребиз. Модульдүү пост кызматкерлеринин катарында кәмелеттик жашка толмаган жеткинчектер менен жумуш иштейтин маман да бар. Бул да азыркы убакыттагы өзөктү маселелердин бири. Осындай бекеттер будан бөлөк калаанын тагы 3 мекен жайында жумуш иштеп тур. Энди алдагы убакта Кенжекөл, Ленин, Жетекши ауылдар менен 2-чи Павлодар аумагында да осындай посттар ишке кошулатын болот. Жанасыл Серикбол, Досунбек Тогай, Эртис Акпарат.